Мекен таануу сабагы 1-Б класс. Дайым ачык кабагым, дайым даяр сабагым. Саламаттык каалаймын. Саламатсыңарбы балдарым? Балдар, бүгүн силер менен амандашып жатканыма аябай кубанычтамын. Балдар, анда эмесе сабакты баштаардан мурда жагымдуу маана түзүп алып, чогуу көнүгүүлөрдү аткарабыз. Азаматсыңар балдар, анда эмесе бүгүнкү биздин өтө турган темабыз жаныбарларды багабыз. Балдар, силер кандай жаныбарлардын түрлөрүн билесиңер? Ооба балдар, жаныбарлар үй жаныбарлары жана жапайы жаныбарлар болуп эки топко бөлүнөт. Балдар, кана эмесе ким айтат? Үй жаныбарларына кайсыл жаныбарлар кирет? Балдар, үй жаныбарларына кой, эчки, өрдөк, тоок, мышык, ат, күчүк, уй жана чочко. Балдар, булардын баары үй жаныбарларына кирет. Булардын бизге тийгизген пайдасы аябай чоң. Жана дагы эт, сүт, жумуртка беришет. Эми болсо балдар, жапайы жаныбарларга токтолуп өтөлү. Балдар, бул сүрөттөгү жаныбарлардын баары жапайы жаныбарларга киришет. Балдар, силер жаныбарларды айырмалай билдиңерби? Эми болсо балдар, бүгүнкү темабызга токтололу. Жаныбарларды багабыз. 4 түлүк же малделет, жылкы, уй, төө, кой, эчки берет булар адамга жүн, тери, сүт этти. Кой эчкини көбүнчө майда жандык деп коет. Барган адам жайлоого 4 түлүккө кез болот. Биз жактагы элдер кой, эчки, уй, жылкы багышат. Малды жайкысын жайлоого чыгарышат. Кышка карата чөп чаап, тоют даярдашат. Кышкысын малды жылуу сарайларда кармап, аларга жем, чөп, суу беришет. Жайытка жайышат. Короо сарайларды жылуулап жана тазалап турушат. Ооруган малды мал доктор дарылайт. Балдар, силердин үйүңөрдө дагы жаныбарлар барбы? Аларды кантип багышат? Балдар, антип эмесе силер малды кантип багылаарын улуулардан сурап билип алгыла. Балдар, силерге тема түшүнүктүү болгон болсо, үйгө тапшырма
өзүңөрдүн сүйүктүү жаныбарларыңардын сүрөтүн тартып келесиңер.